Ассалам алейкум, кандайсыздар? Мен бүгүн ушинтип молочный девочка жасап көрдүм, аябай сонун, жумшак, сочный чыкты, өзүңүздөр көргөндөй. Алгач эле ун, сгущенка, сливочное масло, жумуртка жакшылап миксерлеп алып, аппак пена болгончу ун разрыхлитель кошуп аралаштырып алдым. Мына, аппак пена болсо, кремдей болуп чыкты. Ушуну пергаментный кагазга 3 ложкадан салып жайып алдым. Жакшылап чука кылып, бир тегиз кылып жайып алып, бат баттан пышат экен, аябай бат эле пышып чыкты. 10 мүнөттө, 8 мүнөттө пышты. Мына, даяр болду. Меники 10, 13 болду. Кремиге сахарный пудра жасап алдым сливка менен. Бүгүн чогуу миксерлеп аралаштырып алдым. Мына, коюу массага келди. Ушинтип мына, өзүңүздөр көргөндөй, түштү. Аябай катуу болгон кезде кош крем кылып терип алдым. Бир аздан пропитка кылдым. Эми бир саат эле холодильникке калтырдым. Аябай жумшак болду. Ошонун өзүндө үстүнө краска кошуп койдум, бир аз сонун чыкты. Зеленый краска кылып койдум. Орозо болгондуктан мынтип ай жасап койдум. Өзүңүздөрдүн каалооңуздарга, фантазияңыздарга карап ушинтип жасайсыздар.